Bir ayal айтады. Урматтуу мусулман бир тууган, кошунаныкка бардым дейт. Кошунаныкка барсам, 3 жашка толо элек кызы келип алды дейт. Апасынын көйнөгүнөн тартып атат дейт. Апа, бүгүн бейишке үй салбай койдук го, үйүбүздү качан салабыз деп айтат дейт. Мен чочуп кеттим дейт. Бул не деп атат билжирап. Же мен кулагым жакшып калды, не дейт дейт. Кайрат, апа, бүгүн бейиштеги үйүбүздү салабызбы? Бейишке үй салбай салган жокпуз го бүгүн dedi. Эмнени айтып атыптыр деп, апасына карасам дейт. Туура эле уктуңуз дейт. Кийин 3 жашар кыз, 5 жашар кыз, 7 жашар кыз, эң чоңу 9. Бардыгы топтолуп, апа бүгүн бейиштеги үй салабыз дейт. Не кылат экен десем дейт. Балдар бардыгы отуруп да караң дейт. Биз күнүгө ушинтип бейишке үй салабыз дейт. Эне отуруп бисмиллахир-рахманир-рахим. Кул хуваллаху ахад, Аллахус самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуан ахад. Ихлас сүрөсүн 10 жолу окуду дейт. Не октур? 10 жолу ихлас окуду дейт эне. Кийин айтты, энеси айтты, "Алхамдулилlah, бүгүн бейиштеги касырыбызды, үйүбүздү салып бүттүк" деди дейт. Кийин энеси балдардан сурады, "Балдарым, кыздарым, о бейиштеги үйүбүздүн ичиге эмне коебуз" деди дейт. "Бейиштеги үйгө эмнени койгуңар келет" дедилер. "Кен керек" деди. "Алтын, күмүш, жасалгалар керек" деди. "Не кылабыз" десе, бардыгынан кийин "Ла хаула ва ла куввата илля биллах, ла хаула ва ла куввата илля биллах" деп муну кайталап баштадылар дейт. Кийин айтты деп, энеси айтат дейт. "Кимиң бейиште пайгамбардын колунан суу ичкеңер келет" деди дейт. Бейиште пайгамбардын колунан ким суу ичкизе элес? Бардыгы "Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала Мухаммад кама саллайта ала Ибрахима ва ала али Ибрахим иннака хамидун мажид". Бардыгы салават айтып баштады дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар алейхиссалам хадисинде кийин айтты дейт кошунага, "Мен балдарыма şu тарбия бергенде, мен булардын ортосуна отурганды жакшы көрөт. Дайым менен отургус келет. Балдар менен отурганда пайгамбардын хадисини мен турмушта ушинтип аткарам. Пайгамбар айткан, мен кара кул хуаллаху хатта яхтима 10 маррат баналлаху лаху qasran fil janna". Пайгамбар aytgan, kim Ихлас сүрөсүн 10 жолу окуса, Аллах Таала адамга бейиштен бир касыр салат, үй, чоң сарай салат деген. Балдарыма бул хадисти өтүп, ошону күнүгө 10 жолдан Ихлас окуйбуз. Андан кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам "Ла хаула ла куввата канзун мин кунузил жанна тахтал арш". Арштын астындагы кендерден болгон бир кен кайсы экен? "Ла хаула ва ла куввата". Пайгамбар айткан, арштын астындагы кендерден бирөөсү не экен? "Ла хаула ва ла куввата" деген муну айтат. Кийин пайгамбар "Саллу алейхи ва саллиму фа инна салатукум тубаллигуну хайсума кунтум". Мага салават айткыла, салам айткыла, силердин салават саламыңар кайда болбосун, кандай мага жетет деген. Мына энени тарбия кылышы. Эми ойлонуңуз, урматтуу мусулман бир тууган. Биздин балдарыбыз ал үйдөн чыккандан кийин берке эне айтат, "Мен ойлондум, бүгүн биздин балдарыбыз эмне кылып атат, биз эмнени тарбия берип атабыз, балдарыбыз эмнени салып атат".